Mana o korolda oturgan bolsa, hozir sizge bultırgı штрафыңыз бар 14500. Жүндө абай кеткенсиздер. Шойтта калып кеттиң. Бул видео тасмада Баткен облусундагы тоолордо мал баккан койчуларга эгер түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жаратылышка зыян келтиргендерге мыйзамдын негизинде чара көрүлөрү тууралуу айтып эскертип жатат. Бирок баары эле эгерлерди уга бербейт. Айрым учурда аткаминерлер мыйзамсыз аңчылык кылып жаратылышка олуттуу зыян алып келет. Мына ошондуктан аңчы адистер, эгерлер жана инспекторлор мыйзамдардын аткарылышы боюнча атайын окуудан өтүштү. Негизги максаты ошол регионалдык башкармалыктын инспекторлорун, эгерлерин жана аңчы боюнча атайын штаттан чыккан инспекторлордун потенциалын жогорулатуу, ошондой эле маалымат алмашуу максатында уюштурулуп жатат. Бул жыйындын жүрүшүндө атайын айланачөйрөнү коргоо жаатындагы укуктук ченемдик актылар, китептери, ошондой эле эгердин күндөлүгү аттуу китепчелер, биотехникалык иш-чаралар тууралуу маалымат баракчалары таратылып берилди. Баткендеги жаратылышты коргоочулардын дагы бир орчундуу көйгөйү бул чек аралардын тосулбаганы. Анткени кошуна өлкөдөн чыгып мыйзамсыз аңчылык кылган жарандарды кармап аларга чара көрүү эгер инспекторлор үчүн түйшүктүү жана кооптуу. Чыгыш тарабынан Сох, Өзбекстандын Сох районунун анклавы чектешет бир жеринен, батыш тарабынан Тажикстандын Барух анклавы. Такталбаган нейтральный зоналарга барбастан мындай аралык сактап гана иштеп калабыз да бизчи. Биздин көйгөйлөр ошол анан чечилсе жакшы болот. Мисалы үчүн чыгып биздин кызыл китепке кирген баалуу жаныбарларыбыз бар, башка жаныбарларыбыз бар дегендей ошолорду чыгып аңчылык кылып Жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин Баткен регионалдык башкармалыгында 9 инспектор жана 8 аңчы эгер бар. Бирок алар аймактагы жапайы жаратылышты коргоого жетишпейт. Материалдык техникалык базасы да көңүл жылытаарлык эмес. Ошондой болсо да мыйзамдын негизинде браконьерлер менен күрөшүп жаратылышты коргоп келишүүдө. Биздин Баткен облусунун аймагында бүгүнкү күндө 9 инспектор бар. Ошондой эле 8 аңчы эгерлер бар. Булар ар бир биздин өзүнүн ич ара эле ушул ар бир Баткен облусунун район жергелеринде жооптуу кылып аңчы адистерди, инспекторлорду, эгерлерди бөлгөнбүз. Бирок бүгүнкү күндө эми албетте адистин жетишсиздиги дагы бар. Белгилеп өтсөк, эл аралык уюмдардын колдоосу менен өткөн окутуу семинар аңчы, адистер, эгерлер жана инспекторлордун иш планында көрсөтүлгөн мыйзамдардын сакталуусу жана мыйзамсыз аракеттерге чара көрүүдөгү ишмердүүлүгүн күчөтүүгө багытталды. Кундуз Жоробекова, Улан Маккамбаев, Адыл Оразалиев, жаңылыктар.